Жок, ушу көчөгө караганда айылда порядок. Айылчалыктагы эмес, карачы. Ошто биз күйбөсөк, силер күйбөсөңөр, ким күйөт? Эч ким күйбөйт. Жаңыланган жолдор, буздурулган мыйзамсыз курулуштар. Өткөн жыл Ош шаарын өнүктүрүүгө олуттуу кадамдар жасалганы менен эсте калды. Бир жылга жетпеген убакытта шаар түп тамырынан бери өзгөрүп, тарып тосулуп калган жолдор ачылып, алты тилкелүү жолдор пайда болду. Буга чейин начар абалга келген жолдор жыл сайын жамактап жасоо менен чектелип келсе, шаардын тарыхында биринчи жолу 100 чакырым жол жаңыланып, кеңейтилди. Көчөбүз ак жолтой жол болсун, көпкө чыдасын. Мынакей, көптөгөн ушул жерде тыгын болчу эле, автотыгындар. Ошол мына бир топ ошо шаардын тургундарга жеңил. Жалпы 76 көчөнүн жолу асфальтталып, колдонууга берилди. Алардын басымдуусу буга чейин бир да жолу оңдоп түзөөдөн өтпөгөн ички жолдор болгон. Алар: Шамшиев, Юнусов, Муминов, Инам Саитов, Волгоград көчөлөрү. Мындан сырткары 25 чакырым тротуар жасалып, инфратүзүм жакшырды. Президентибиз 2025-жылда Ош шаарында жолдорду оңдоп түзөө иштерине 2 миллиард 200 миллион сом акча бөлүп берди. Ошол 2 миллиард 200 миллион бөлүнгөн акчага бизде мына мурда жок көчөлөр жасалды. Бул тагыраак айтып атап кетсем, мына Инам Саидов көчөсү, Волгоградский көчөсү, Тимирязев көчөсү. Бул баягындай пробивной көчөлөр болду. Жол жок жерлер, ушундай жол ачылып, азыр мына Осмонов көчөсүнө келип, ушул көчө менен кесилишип атат. Анын ичинде, андан сырткары, мына Касымбек көчөсү, ошондой эле ал жол мурда тар көчө болчу, азыр жолдор кеңейтилип, алты тилкелүү болуп жасалды. Андан сырткары өзүнүн жергиликтүү бюджеттен жолдор аткарылды. Мына Юго Восток жолунда Исанов көчөлөрү, ушул төрт тилкелүү, эки тилкелүү көчөлөр бүт алты тилкелүү болду. Ага кошо калаада масштабтуу түрдө байкедейине карабастан 500дөн ашуун өз билимдик менен курулган курулуштар буздурулду. Шаар мэри Жеңишбек Токторбаев вице мэрлер, тиешелүү жетекчилер менен биргеликте таң зарда калааны кыдырып, мыйзамсыз курулуштарды жеринде аныктап, иш алып барышты. Анын натыйжасында Ак Бура дарыясынын суу корук аймактары мыйзамсыз курулуштардан арылды. Шаар аралап жоголуп кеткен каналдар ачылып, жээктери бошоттурулуп, эс алуучу жайларга айланды. Бир жыл ичинде эле заманбап сегиз сквер курулуп, шаардыктарга ыңгайлуу шарт жаратылды. 800дөн ашык дарак отургузулуп, алардын 6500ү шаардагы 23 борбордук көчөгө тигилди. Баягы мэрия тарабынан быйылкы жылы акыркы бир 5-6 айда, 25-жылы жети сегиз жаңы скверлер, аллеялар салынды. Ал дагы ошо биздин баланска өтүп, биздин жумуштар дайыма тейлөө ишин алып барып атат, тазалыгын, жашылдандыруусун. Шаарда 2025-жылга чейин 64 объект карасак, Зеленстрой ишканасы тарабынан, ошо 64 объект дегенде ошол парк, сквер, аллеялар, азыр уже 80ге жакын жашыл аймак эме объект болду. Ал эми гектарга алганда, былтыр 94 гектар жашыл аймак болсо, быйыл аны уже эки эсе көбөйдү да, эки эсе көбөйдү десек болот. Ош шаарында аткарылган жумуштарды калаа тургундары да алкоого алып жатышат. Бир канча эс алуучу аллеялардын курулушу шаардыктарга түзүлгөн шарттардын жакшырышы, өнүгүүнүн кадамы болду дешет. Мага бир жылдык аралыгында эң жакканы жанакы көп көчөнүн ачылганы. Мисалы, бул жактан Черемушка жакта барсак, ал жактан мурунку главный болуп жүргөн жолдор азыркы убакта главный болбой калды да. Себеби көпчүлүгү эле элдерибиз жолдорго үй салып, мындайча айтканда, жолдорду тарыйткан экен. Азыр ошолорду кеңейтип, кең жол кылып берди. Ошондой эле парктарды жасалгалады. Ошо негизгиси бир жылдын аралыгында. Мына эл үчүн парктарды түзүп жатат, Ак Буура суусун тазалап жатат. Эл үчүн бул да өтө керектүү нерсе да. Мына ушундай өзгөрүүлөр бар. Эми бир жылда Жеңиш Токтор аябай жакшы аткарды, жакшы, до конца көп жолдор кенен болду, порядок болду кыскасы. Жок, эми жумуштар көрүп эле атабыз, жакшы эле аткарылып атат. Жолдор оңдолуп атат, үйлөр неме болуп атат, мына үйү жок жарандарга үй берилип атат, жакшы. Ош шаарында көптөгөн иштер аткарылды десек жаңылышпайбыз. Аны менен катар жолдор салынып, тротуарлар кеңейип, ошолорду негиз кылып, биринчи очередь кезектен ошолорду айтсак болот. Анан андан башка социалдык объектилердин да сырткы көрүнүштөрү жаңыланып. Буга чейин шаардагы коммуналдык тармактарда заманбап техниканын жоктугу көйгөй жаратып келген. Жеңишбек Токторбаев Ош шаарынын мэри болуп дайындалган алгачкы иш күнүндө эле ишканалардын абалы менен таанышып, андагы техникаларды жаңылоо маселесин койгон. Тармактардын техникалык базасын шаар мэри демөөрчүлөрдүн эсебинен чечип, муктаждык жараткан жүк ташуучу, суу ташуучу, экскаватор сыяктуу оор техникалар алынган. Рахмат чоң. Мындан сырткары, өлкө бюджетинен Ош шаарына 21 түрдүү 120 дана атайын техника сатып алынып, тиешелүү кызматтарга бөлүштүрүлүп берилген. Ошондой эле шаардагы кызмат көрсөтүүлөрдүн сапатын жогорулатуу максатында жаңы муниципалдык ишканалар түзүлдү. Алар: муниципалдык инспекция, эвакуатор, автоунааларды башкаруу муниципалдык ишканалары. Ош шаарынын көрктөндүрүү жана жашылдандыруу чарба комбинатынын эскилиги жеткен имаратынын ордуна жаңы заманбап административдик имарат, автогараж жана күнөскана курулду. Ал эми Ош шаардык муниципалдык автоунаа ишканасынын имараты толук капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрүлдү. Мындан тышкары, Ош шаарынын мэриясынын жарандарды тейлөө бюросу тарабынан жалпы 8,65 гектар жер рекультивацияланды. Бул иштер Ак Көр, Мажүрүм Тал, Озгур, Хохлова, Андижан, Жапалак, Учар, Имам Ата жана башка күрүстөндөрдө жүргүзүлдү. Ошондой эле жаңы кайырма эки күрүстөнү уюштурулду. Каралбай калган алыскы аймактарга да көңүл бурулду. Буга чейин Кең Сай конушу шаарча болот деген сөзгө бир да шаар тургуну ишенген эмес. Анткени бир топ жыл мурда башталган иш аягына чыккан эмес. Шаар башчысы Жеңишбек Токторбаевдин дымагы жана демилгеси менен 2025-жылы бул аймактын таза суу, сугат суу, электр энергия, жол маселелери чечилди. Бул чек эмес, жаңы конушта социалдык объектилердин жана ипотекалык үйлөрдүн курулушу жүрүп жатат. Келечекте бул аймакты чоң шаарга айландыруу пландалууда. Кең Сайга суу чыкты, эй, балдар! Бул конушка улай Ош шаарында жаңы Эне Сай конушу пайда болду. Бул жерде заманбап үйлөр курулуп, снос саясатынын негизинде үйлөрү бузулган жарандарга берилүүдө. 2025-жылы жети жаңы мектептин курулушу башталып, алардын ичинен эки мектеп бүткөрүлүп, пайдаланууга берилди. Ошондой эле 10 мектепте капиталдык оңдоп түзөө иштери жүргүзүлдү. Курулуп баштаган беш жаңы бала бакчанын ичинен эки бала бакча ишке берилди, үч бала бакчанын курулушу уланууда. Мындан тышкары, беш бала бакча капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрүлдү. Аны менен катар аз камсыз болгон жана социалдык жактан коргоого муктаж жарандарды колдоого өзгөчө көңүл бурулду. Мисалы, үйү жок, социалдык колдоого муктаж көп балалуу бир нече үй бүлөлөр жаңы үйлөр менен камсыз болушту. Муну менен эле чектелбей, каржы тармагы да туруктуу өсүү жолуна түштү. Ош шаарынын жергиликтүү бюджетине түшкөн кирешелер пландан ашыкча аткарылды. План боюнча 3 026 856,8 миң сом каралган болсо, иш жүзүндө 3 053 740,3 миң сом чогултулуп, план 100,9%га аткарылды. 2025-жылы жергиликтүү бюджеттин кирешелери 2024-жылга салыштырмалуу 559 189,2 миң сомго көбөйдү. Ал эми 2024. 24-жылы киреше 2 494 551,1 миң сомду түзгөн. Өткөн жылга салыштырганда өсүү темпи 122,4% болду. Базарлардагы иретсиздик да жолго коюлду. Шаар башчысынын тынымсыз аракети, базарлардын инфратүзүмүн оңдоо саясатынын жүрүшүндө Жаңы Ош базары, Жибек Жолу муниципалдык базарлары ишке кирди. Бул жерде соодагерлер жана кардарлар үчүн бардык шарттар түзүлдү. Аны менен катар эле Ош унаа базары толук капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп, натыйжада жергиликтүү бюджетке түшкөн киреше бир нече эсеге өстү. 2025-жылы Ош шаарында өнүгүүнүн, алдыга карай умтулуунун жылы болду. Мыйзамсыз курулуштар менен күрөшүү саясий эркти, талыкпас эмгекти талап кылды. Бул учурда шаар башчысы Жеңишбек Токторбаев жана анын командасы күнү түнү иштеп, алдыга коюлган максаттардын баарын ишке ашырууга жетишишти. Алмагүл Эркебай кызы, Маруф Шакиров, Ош ТВ.